Кууратайынбы баарын ызы чуу салып? Же нормальный турган жерден ыйлай берсемби? Я өткөн күндү эстеп эле ыйлап өлөм деп коркутсамбы, аялымды кетем мен деп, же болгон акчамды таратсамбы? Я чөнтөк какшып калгычакты баарына таратып берейинби акчамды? Могу биринчи класстын балдарына любойун айырып коем деп мактанайынбы? Я мен турганда коркпогула любойуңго деп, «Алтышка» деп 86 жолу айтып, кимдин бетин шилекейлеп өпкүлөсөм, я жалай жалай өпкүлөп. Могул телевизор жакпай атат, азыр талкалайм, эртең кайра жаңысын алам. Семиз кишилер көзүмө арык көрүнө баштады го. Кууратайынбы баарын ызы чуу салып? Же нормальный турган жерден ыйлай берсемби? Я өткөн күндү эстеп эле ыйлап өлөм деп коркутсамбы, аялымды кетем мен деп, же болгон акчамды таратсамбы? Я чөнтөк какшып калгычакты баарына таратып берейинби акчамды? Могу биринчи класстын балдарына любойун айырып коем деп мактанайынбы? Я мен турганда коркпогула любойуңго деп, «Алтышка» деп 86 жолу айтып, кимдин бетин шилекейлеп өпкүлөсөм, я жалай жалай өпкүлөп. Могул телевизор жакпай атат, азыр талкалайм, эртең кайра жаңысын алам. Семиз кишилер көзүмө арык көрүнө баштады го.